Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн мен силерге кыргыз элинин сыйкырдуу кудук деген жомогун окуп берейин. Балдар, силер ар бир окуган жомокту куунт коюп уксаңар, чоңойгондо күчтүү, акылдуу, билимдүү балдар кыздардан болуп чоңоесуңар. Келгиле балдар, тынч отуруп, куунт коюп жомок угалы. Сыйкырдуу кудук. Илгери бир заманда кудуреттүү хан болгон экен. Хандын көптөгөн кенчи болуптур. Алардын ичинен эң кымбаты Жамал аттуу кызы экен. Жамал жанында жок сулуу болот. Эки көзү эки күн сымал нурлары чачыраган, жүзү ачылган мала гүлдөй, кундуздай улуң чачы согончогуна жетип жер чиет. Кыздын сулуулугуна жер үстүндө эч ким жеткис. Акыры Жамал бойго жетип, турмуш кураар мезгили келди. Бирок бул пери кызга татыктуу күйөөнү кайдан тапса болот, кеп ушунда турду. Хан ойлоп отуруп, акыры бир жыйынтыкка келди. Ал кудук каздырып, ким ошол кудукту алтын жана кымбат баалуу таштар менен толтурса, хан кызын ошого берет деген жарыя айтырып, чабармандарды туш-тушка чаптырды. Хан сыйкырчыны чакырып, кызды кимде-ким бактылуу кыла алса гана кудукту алтынга толтура алгыдай дуба окутуп, сыйкырлатып салды. Жамалдын сулуулугун уккан жигиттер туш-туштан сапсып келе башташты. Хандын каздырган кудугуна не дегенмен менсиген жигиттер алтын күмүштөрүн салышкан жок дейсиң, бирок алардын бири да кызга жетпей, кайра үйлөрүнө кайтышты. Алардын таштаган асыл таштары кудукту толтурмак турсун, жарымына келген жок. Хандын айткан шартын аткарууга кудуреттери жетпеди. Ошол заманда белгилүү бир бай болуптур. Бирок ал байлыгына мактанбай, Касым деген жалгыз уулу менен сыймыктанчу экен. Уулу менен кантип сыймыктанбай койсун? Касым эр жүрөк, сулуу, кайраттуу, күчтүү азамат экен. Ал бардык учурда ийгиликке жетип, дайыма жеңиш үстүндө болот. Жамал сулуунун кабарын угуп, жигит өз бактысын сынап көрмөй болот. Атасынын эсеп жеткис алтыны бар эле. Бирок хандын кудугун толтурууга канча алтын, зер керектерин эч ким билбейт. Бай өзүнүн короосуна түбү көрүнбөгөн терең оор каздырып, ага толтура алтын менен асыл таштарды салдырып көрдү да, андан 10 эсе көп алтын, күмүш, каухар, лаал, зымырыт таштарын төөлөргө жүктөтүп, уулун Жамал сулууга аттандырды. Мынчалык көп байлыкты ханга эч ким алып барбаса керек, деп ойлоду Касым жолго камынып. Зер буюмдар 100 нарга сылай жүктөлүп, кербен жолго чыкты. Кербен күнү-түнү тынбай жол жүрдү. Акыры ай-чырай сулуу Жамал жашаган шаарга жетти. Хансарайдын алдына келгенде байдын уулу баштап келаткан кербенин токтотуп, аттан түшпөй, ээрден кыйшайып, хан каздырган кудукка эңкейип көз жүгүрттү. Мунун узун туурасы анча деле чоң эмес экен, биздикинен алда канча кичине турбайбы? Мен ап келген зер толмок тургай ашып калат, деп ойлоду жигит. Хандын дарбаза сакчыларына ханга келгендигин айтып, ичкери кирди. Мен кызыңа үйлөнгөнү келдим, кадырлуу хан, деди жигит. Ап келген байлыгым бир эмес, 10 кудукка жетет, ал жагынан кам санаба. Мага 10дун кереги жок, бир эле кудукту толтурсаң болду, деп хан мыйыгынан жылмайып койду. Аны иш жүзүндө көргөзөм. Алтын, зер салынган каптарды чечип кереги жок. Кудукка батпай калаары көрүнүп турат. Кудукка төгү убара болуп, убакыт бекер өтөт. Аның туура, деди хан. Убакыт деген Алла Таала тарабынан бизге берилген куну жок байлык. Сен аны куру сөз менен ысырап этип жатпайсыңбы? О, кадырлуу хан, деди жигит чыдай албай. Терезеден карап көрчү. Алтын, зер жүктөлгөн 100төө турат, бели майышыйып. Алиги кудукту толтуруп коюш кыйын деле жумуш эмес, жигит ишенимдүү сүйлөдү. Бир кудукту толтургунда арзып келгениңди алып кете бер. Мага ашык дөөлөттүн кереги жок, деди хан. Макул, өзүң айткандай болсун, деп байдын уулу кызматчыларына каптарды чечип кудукту
алтын зерге толтургула деген буйрук берди. Байдын уулунун кулдары болгон бүткөн алтын зерди кудукка төгүштү эле алары кудуктун жарымына да жетпей калды. Мына кызык. Байдын уулу төөлөрдү сатып, анын алтынын да кудукка салдырды эле ал да аздык кылды. Анан жигит кербен менен келген кул кутандарын сатып, мунун алтынын төктү, андан да кудук толбоду. Байдын уулунун айласы кетип, амалы түгөндү. Кудуктун толоор түрү жок. Анан ал чөнтөгүндөгү акыркы тыйынын кудукка кыргытты да хан сарайдан чыгып, башы оогон жакка кете берди. Карды ачып, анын үстүнө чарчап көпкө жүрдү. Үстүндөгү кийимдери дал айрылды. Анан ал кардын тойгузуш үчүн табылган жумушту жасаш кайыл эле. Кайра өзүнүн үйүнө барууну ойлоп да койгон жок. Андан калса үйү Ыраакта, ал жакка жетүү оңой эмес, чөнтөгүндө пулу да калбаган. Балдар, жомок жактыбы? Уландысын эмки чыгарылышта окуп берем. Эгер жомок жаккан болсо, коңгуроону басып, мага катталып, бармакчанды басканды унутпагыла.